Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 30-декабрь 2020-жыл, Кара Суу базарындабыз. Тагыраак айтканда, бүгүнкү чыгарылышта сиздерге сумкалардын бааларын билип берген аракет кылабыз. Көпчүлүктүн суроолору боюнча сумкаларды тартып бер деп суранышкан. Азыр ориентировка айта кетейин: ушул Жаңы Арык, Өзгөн тараптан келгениңиздерде светофордон бир 50-60 метр жүрүп келсеңиздер, ушул оң тарапта Оомат базарынын нулевой проходко келсеңиздер, ушул жерге кирип барасыздар. Бул жерге кирип келсеңиздер, ушул сол тараптагы эле биринчи контейнерге келесиздер. Ушул биринчи контейнерге келсеңиздер, мына элдин баарына мындай ыңгайлуу жерди көрсөтөйүн, жолдун бою. Кирсеңиздер эле, ушул биринчи контейнерге кирип келесиздер. Бул жерге келсеңиздер, сумканын ушул женский, мужской, чоң эжелерге, жаш кыздарга баардыгына выбор дагы өтө көп экен. Ушул жерден азыр бааларын билип беребиз. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Иш болуп атабы? Аллага шүгүр. Акырын секин баштайлы эми бир чекеден. Азыр биринчи очередь эле мындай жаңы чыккан модельдерден баштаңыз, ака, көрсөтүп. Жаңы чыккан модельдер. Женскийлерден. Женскийлерден, э? Женскийлерден мыналар бар. Жаңы чыккандар ушулар. Именно, анан мыналар азыр эң жаңы модель болуп атат жер немелеринде, Москвада, немелерде ушулар мода болуп атат, двойка. Анан момундай материалдар. Бунун баалары канча болуп атат экен? Баалары булар 850дөн. Мыналар двойка болот. Двойкасы канча булар? Двойка булар ушу 800 кылып беребиз. 800 кылып бересиз. Оптун баалары дагы бар. Оптун дагы бар дейт мына. Анан кийин мынандай кичине баягы орто жаштагы аялдарга расцветкалары бар. Бир мына сегизби, жетиби расцветкасы бар. Анан мыналар деле ошондой, жети, сегиз. Бул да жети, сегиз расцветкасы бар. Ходовой сумка мыналар. Ходовой болуп атат экен азыркы учурда. Булар канча болот ушул азыр мына? Буларды 750 кылып беребиз. 750 кылып бересиз. 750. Жаңы немелер, кытайлар көтөрүлгөн баада келген, а мурда кичине арзан болчу. Мурда кичине арзан болчу, азыр көтөрүлгөн баада келген дейт. Мына азыр мына жаш кыздардыкы экен булар, же? Булар келиндерге. Келиндерге. Келиндерге булар 700дөн. 700. Мыналар 650 сом булар. 650 сом. Ушунун бирөөсүн алып, мына ичин да бир көрсөтүп коелубу? А көбү баягы ичин да көрсөт деп кызыгат да, кандай экен бул замок, чөнтөктөрү деп. Замок эки гана. Мындай эки ганасы болот экен, эки жака саласыздар. Бул жерге эми аял кишилер көп, өздөрү билет, карандаш, баягы эмелеринен бери салып атат го, пудра судра баардыгын. Артында чөнтөгү бар. Артында да чөнтөгү бар экен, мына көрүңүздөр. Болот. Анан кийин узун эмеси, астына турган эмеси. Бул 650 сом дедиңиз, а ушуну? Булар 650 сом. 650 сом. Жаңы келиндер ушу көбүрөөк иштетет. Жаңы келиндер көбүрөөк иштетет дейт. Ал эми мына жүрөкчөлөрчү, ака? Жүрөкчөлөр деле ошо, булар Турцияныкы. Турцияныкы булар. Буларды 400дөн беребиз. 400дөн болушу бересиз. Мына эки ряд Турцияны товары, ошо жаш келиндерге. 400дөн. 400дөн болот ушу катар, эки катар. Анан окуучу кыздар дагы алып атабы мындай, ушундай бир астынбай сумкаларды, көтөрмөй сумкаларды? Окуучу кыздарга быйыл Кайсылары мода болду? Студенттер мына. Однотонный. Плащевка, однотонный плащевка материалдар. А Прада деген, алар түгөнүп калды. Прада мода болду азыр. Прада мода болду эң, а? Бизде Ошто, Жалал Абад, Москваларда деле Прада мода болгон. Мына плащевый. Мына плащевыйыңыз канча ушул? Булар бизде азыр 750ден сатылат. 750ден сатып атасыздар. Мыналар 650 сом. 650 сомдон болот экен. Бул жерде дагы ушул оптумга мына мужскойлор дагы. Жаңы модельдер мыналар. Ушулар жаңы болуп атат. 900 сом булар. 900 сомдон экен. Бул кайсыл жактыкы? Булар немеден, Гуанчжо. Гуанчжо. Китай. Китайский. Китайский производство, ошондой болот. Мыналар деле ошол, бул Гуанчжо, бул дагы. Бул материалдары кандай? Чоң. Бунун материалдары мына көрдүңбү? Материалдарын да көрүңүздөр, мына сумкасы. Чөнтөгү мына жамбаштарында бар. Чөнтөгү мына жамбашында да чөнтөгү бар экен, ортосунда дагы. Ортосунда дагы. Мындай үчөө болот экен да, почти үчөө болот экен. Анан ремень дагы бар экен. Ремень эмес, өзүнүн ремендерден экен, жакшы. Расцветкалары бар. Мына бүт расцветкалары бар экен. Мужскойлор кандай болот, ака? Мужскойлор дагы бар. Мына детский мужскойлордон баштай берели. Школьник бир, эки, үч, ушул ряд. Ушул ряд. Анан мына. Первый класстар, биринчи класстар, ушулар кетет. Анан мыналар экинчи, үчүнчү класстар болот. Мына биринчи класстардын канча болот баалары? Булар 350дөн болот. 350дөн болот. Биринчи класстар. Булар немеден келген, китайский. Китайский. Найк ушулар. Анан кийин мыналар деле бар, булар бешинчи, алтынчы класстарга кетет. Бешинчи, алтынчы класстарга кете турган сумкалар. Мына бизде мындай бирден илинип коет, а так расцветкасы бар. Мына модельде расцветкасы бар, мына модельде, анан мына модельдер бар. Бүт расцветкалары бар экен. Бүт расцветкалары, беш цветтери болот. Беш цветтери болот экен. Беш. Оптумга сумканын эмеси канча штук эсептелет экен? Штугу бештен өйдө. Бештен өйдө болгондо ошо оптом эсептелет. Цена төрт штук. Төрт штук. Бештен өйдөсү уже оптом эсептелет, алсаңар болот. Анан мынандай быйылкы три в одном сумкалар. Три в одном болуп атабы булар? Три в одном экен, а көтөрө турган дагы. Көтөрөт, анан кийин момундай көтөрөт. А эме байлап алып ремень. Рюкзак болот. А, рюкзак дагы кылып койсоңуздар болот экен. Три в одном болот экен, мына көрсөңүз. Бул канча болот ушул? Булар 400 сом. 400 сом болот экен. Азыр мына астындагы чемодан да тартып коелу. Ушул жерде чемодандар дагы бар экен. Мына чоңдон баштасаңыз, канча болот экен ушул чоң? Чоңдору булар 2000. Канчадан болот? 2100. 2100дөнбү? 2100 сом. Мына экөө бирдей эле? 2000 сом. Мына кичине 2000 сом экен размери. Момундай размери бар, булар 900 сом. Мына размери 900 сом экен. Складта бүт бар, цветтери бар. Мына модельден цвет бар, азыр мына модельден бар. Баардык чемодандардын модельдери, цветтери бар экен. Мына ушул 900 сом дедиңиз да ушуна? Бул эң кичине модель. Эң кичине размер 900 сом экен, көрүңүздөр. Средний размер. Мынанын аркы 2000 сом кеми бар. Чоңдору бар 2100дөн азыр. Чоңдору 2100дөн экен. Жакшы, азыр түшүп бере берсек. Анан бул жерде дагы оптом бар экен, келесиздер. Көбүнчө бизде оптом сатылат. Көбүнчө оптом сатылат сиздерде. Бул жерде көбүнчө оптом сатылат экен, келип сүйлөшсөңүздөр болот. Оптом баасы эми бир аз бар эме болот да, төмөнүрөөк болот да негизи. Төмөнүрөөк. Эми оптом баа разница, долларга карап көтөрүлүп түшүп калышы мүмкүн дейт. Ошол ушул жерге келсеңиздер, сүйлөшүп, ошол маалда курска карап, анан бааларын айтып, түшүндүрүп берет. Ушул жерге келип. Чоң выбор ушул жерде экен, мына ассортимент. Женский сумка болот, мужской, анан чемодандар болот, дорожный сумка болот. Дорожный сумкалар да болот. Ошо сумканын бир беш мужской, женский эмелери болот. Баардык модельдери болот. Ушул жерге келип, мына көрүңүздөр, модельдери, сумкалар дагы өтө мындай выбор дагы көп экен. Үстүндө мындай классик деп аталат. Классиктер деп аталат экен. Мына көрүңүздөр, как кошелек дагы кетет экен. Мына кичинекейлер, булар канча болот мыналар? Мыналар 400 сом. 400 сом. 400 сомдон мыналар бар. Анан ар ценалар ар түрдүү: мыналар 250 сом, 400 сом. Где-то класстардын баасы 1000 сомго чейин. 1000 сомго чейин болот. 250 сомдон 1000 сомго чейин. 250 сомдон 1000 сомго чейин класстарын алсаңыздар, эме кылып алсаңыздар болот. Мына көрүңүздөр, өтө бул жерде өтө Флашовка. Флашовка. Материалдар бар. Материалдар. Варёный материалдар бар. Анан кийин Майкл Корстун немелери бар. Ушундай мужскойлор дагы барбы, ака? Класстар мужской бар, мужской. Эмелерге астын мына үч бурчтуктар болот го, астын ала турган. Мужскойлор мына азыр пока. Ошолор аз мода болуп атат да мыналар. Ооба, мыналар жип, булар беш. Джиптин эмелери, фирма Джип. Булар канча болот, ака? Китайский производство мына булар. Китайский производство, 500 сомдон. 500 сомдон. 500 сомдон. Бизде 250 сомдон тарта бар мыналар. 250 сомдон баштап мына джиптер 250 сомдон болуп атат экен. 250 сом. Анан мыналар 380 сом, мыналар бар. Анан кийин булар 250дөн баштап, булар 800гө чейин болот. 800гө чейин болот. Мужской сумкалар. Мужской сумкалар, мына көрүңүздөр. Ушул мына детскийлер дагы бар экен, баягы роддомго керектүү сумкалар да бар экен. Келип, ушул жерден выбор дагы көп экен, келип сүйлөшүп көрүңүздөр. Оптумга дагы сүйлөшсөңүздөр, ошол момент долларга карап чечип, бааларын дагы точно түшүндүрүп беребиз дейт. Ушул жерге келип сүйлөшүңүздөр. Номерлерин буюрса экранга жазып коебуз, описанияга дагы калтырып эме кылабыз, калтырабыз. Чалып сүйлөшүп, ушул жерге келип, мына Оомат базарынын нулевой центральный эмесине келсеңиздер, проходко биринчи эле сол тарапта контейнерге, эгер мына жол жактан келсеңиздер, ушул жерге келесиз. Жана сумкаларды көрсөтүп өттүк. Бул кандай десем, экинчи сериясы дагы оптом, разница көп. Ошол эле контейнердин экинчи контейнери бар экен. Ошол боюнча дагы, ошол контейнер боюнча, сумкалар боюнча дагы бир аз маалымат бере кетели. Ушул. Нулевой центральный проход менен түз келсеңиздер, төртүнчү проходко келип, ушул төртүнчү проходдун эле бурчуна келсеңиздер, 99-контейнерге келесиздер. Бул жерде ушул сумканын баардык түрү бар экен. Азыр ушул 99-контейнердеги сумкалар боюнча маалымат берип кетебиз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуңуздар. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Жакшысызбы? Иш болуп атабы? Сумкалар кандай болуп атат, ака? Сумкаларыбыз жакшы болду. Бул кайсы жактан келген? Биринчиде башталышынан чекеден баштай берели. Бул мынау мектепке ылайыктуу сумкалардан баштайлы. Биринчи канчадан болот да мына астындагылар? 350дөн башталып кете берет, 380, 400гө. Мына Фила деген канча? 350дөн. 350дөн. Мына үстүндөгүлөр деле ошол же башка чоңураак? Мына сумкалар основном 380, 350 сомдук. 380, 350 сомдук сумкалар. Азыр мына аялдардын эң брендовый сумкалары кайсы болуп атат сиздин эме көп алынган боюнча? 350 сом. Брендовыйлар мына мынандайлар бар. Мыналар болуп атат экен. Азыр эмнеге койсоңуз, мындай көрсөтөлү болсо бир. Мына брендовый сумкалар азыр ушулар болуп атат экен, мыналар. Мына жактан тартсаңыз болот. Булар канча болуп атат, мыналар, ушулар? Буларыбыз 800, 900 сом тегерегинде. 800, 900 сом. Сиздерде да оптом бар? Бар. Оптом бар. Штучный. Оптом, штучный, розница, баардыгы бар экен. Келсеңиздер болот. Мына баардыгы ушул жерде тегизилет, 800 сомдон 900 сомго чейин, а? Чемодандар. Чемодандар канча болуп атат? Так, оптом, штучный бар, баары келишимдүү баада кылып беребиз баардыгын. Мына штучный бирөөсү чекеде, мына канча экөө турган? Мына чоңдору 2400, 2300. 2400, 2300 сомдон болуп атат. Кичинекейлер? Кичинектер 800дөн. 800дөн. Кичинекейлери 800дөн, чоңдору 2400дөн болуп атат экен. Анан мына жаш келиндерге ылайыктуу сумкалар кайсы болуп атат азыр дагы? Ушул полкадагылар. Ушул полкадагылар. Полный кете берет. Полный кете берет дейт. Ошондо канча бир Студенческий сумкалар бар, рюкзак, универсал сумка, рюкзак. Мына кичинекейлер ушулар эсептелет да студенческийге. Булар канча атат ушулар? Булар 590дан. Бул кайсы жакты, 590 сом? 590, оптом, розницу бере беребиз. Кайсы жактыкы? Гуанчжоу, Кытай. Гуанчжоу, китайский. Анан мындай чоң эжелерге ылайыктуулар кайсы болуп атат? Мындай энелерге ылайык десек, көбү кызыгат го. Энелерибизге мындай сумкалар жакшы. Мыналар жакшы, анан мыналар жакшы дейт. Мыналар канча атат, мына крокодил эмеси? 1300. 1300. 1000 сом. Мыналар 1000 сом. 900. Бул 900 сом болот экен. Бир сумканы алып, мына ичин көрсөтүп койчу, мына үстүндөгүсүн, энелерге ылайыктуусун. Ичин бир көрсөт деп суранышат да. Иштери. Мына ичинде. Эки отдельный бар. Эки отдельный бөлүнөт экен, эки кармашка, анан длинный ремени бар. Длинный ремени да бар экен, артында да кармашкасы бар экен. Ушул жерде дагы выбор көп экен, көрүңүздөр. Мына келип оптом дагы, разница дагы кете берет экен. Анан мына кошелек сыяктуулар канча болуп атат экен? Кошелек сыяктуулар 450дөн кылып беребиз. 450дөн кылып бересиз. Мына келиндерге, келинчектер. Келиндерге канча ушулар мына? 1500, 1300. Мыналар 1500 сом экен, 1300 сомго чейин дейт. Мына бир эле ассорти расцветкалар экен, э? Расцветкалары. Анан бул жерде дагы мындай жанагындай эмне деди аты? Аялдарга клатч. Клатч деди, э? Клатч сумкалар. Булар канчадан болот мыналар? Булар жаш кыздардыкы, булар 600, 600дө. 600дөн жаш кыздардыкы. Мындай. Жанел менен ушул. Мынандайлар бар чоң аялдарга бизде, взрослый. Бул канча ушул? Булар 500дөн. 500дөн. 500 сомдон дейт мыналар, көрүңүздөр. Анан мужской берки астында тургандар сыртта турабы эле? Ар кандай. 350дөн баштап 700гө. 350 сомдон баштап 750 сомго чейин экен мына мужской астынбай сумкалар. Ушул 99-контейнерге келип сүйлөшсөңүздөр болот. Ушул жерден келип сүйлөшүп, сумканын дагы номерлерин жазып коебуз экранга жана комментарий эме описанияга жазып калтырабыз. Мына көрдүңүздөр, сунуш пикирлер болсо комментарийге калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.